чолпон ата шаарында кыргызстандын президенти садыр жапаровдун төрагалык астында европа биримдиги борбордук азия экинчи саммити башталды саммитке казакстандын президенти касым жоомарт токаев таджикстандын президенти эмомали рахмон өзбекстандын мамлекет башчысы шавкат мирзиеев түркменистандын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары нурмухаммед аманепесов жана европа кеңешинин президенти шарл мишель катышууда саммитте эки региондун ортосундагы саясий соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташуунун учурдагы абалы жана келечек пландары талқыланады эл аралык күн тартибиндеги актуалдуу маселелер жана борбордук азия мамлекеттери менен европа биримдигинин өз ара аракеттешүүсү боюнча пикир алмашуу болот чолпон ата жолугушуусу борбор азия өлкөлөрү менен европа биримдигине кирген мамлекеттердин ортосундагы өз ара түшүнүшүүнү жана кызматташтыкты бекемдөөчү маселелердин кеңири чөйрөсү боюнча пикир алмашууга мүмкүнчүлүк берерине ишенем деди кыргызстандын президенти садыр жапаров